Көтөр, полбон. Жок, таштабай тургула, ака. Таштабай тургула. Сорунун айтсап келет, азыр жылап келбейт. Эмне деп? Ассаламу алейкум, эл журт. Айбек, той берип атасыз. Тоюңуз той болсун, ака. Не тилесеңиз, тилей максатыңызга жетсин. Алла Таалам тилегиңизди берсин. Амин. Марат Палбан, Өзгөн районунун белгилүү палбаны Марат Палбан болду. Машинага алып келе бер, машинага. КамАЗга жеткиз, КамАЗга. КамАЗга жеткиз. Жок, келе атат, келе атат. Бери көздөп жылды. Шар жүктөгүлө, а? Улакты жүктөгүлө, балдар. 50 000 бериш керек. Машинага жүктөң, Абдыкалык ака, машинага жүктөң. Абдыкалык ака. Ошоко жүктөгүлө болду. Келгиле, бийлер, Нурбай ака, кел. Аксакалдар, келгиле, аксакалдар. Келгиле. Эй, жигиттер. Эркекче чабайлы. Бата кылдык го, дубадан ам өттүк дейм. Ошого каалап атасыңарбы? Алысыраак тургула, алысыраак. Эмне да конкретно чечип алайлы. Жылгы ойнага. Жыла эмне жерде. Жыла. Эмне бошотко, аксакалдар келсин, бата берели. Дальше чапсак чабабыз, чаппасак аз токтотобуз эмне жерде. Кел, чечип алайлы, эркекче деле. Теги менен. Ошону ака байлап эме кылышты, ыраазы эле, бар жогу ыраазы болсун ушул жагыначы. Рахмат ошо баштары. Палвандар, 2000 сом сорун сайылды. 2000ден саябыз. Чапкыла эмне деди. Эркексиңер, чапкыла. Жипке салып, телекке салып жетчү. Мына беребиз, эркекче беребиз. 2000ден ана чапкыла. Молодец, ошондой. 2000 сом машинеге алып келип жүктөгөнүңө, жеткизгениң, жетпегенге жок сорун. А? Кала сүдүрөп келди. Квитанциясы жок, тай берилбейт, жоготсоңор. Бул. Атыңарды жаздырып койгула, список кылып мына. Мына, о, Бектурбек тай деп жазып кой. Тынчтык. Чаппайсыңар, эмне турасыңар бу жерде, ама 2000 сом тоготпой атасың. Молодец, ошондой тур уулум. Сөзгө тур. 2000 сом пул аласың. Кана таза көтөрүп алып келесиң, машинага жеткизесиң, 2000 сом пул аласың. Эңкей. Алсам болот ага. Айбек, Алладан не тилек тилесең, Алла тилегиңди кабыл кылсын. Мына Индияга боорун алмаштырганы кетип аткан балага Айбектин атынан 20 000 сом акчалай берилди. Тайды деле кайра акчалай деп алдык. Рахмат, бар болгула. Дайым ушундай жакшы күндөргө насип кылсын. Жакшылыктарда ойноп күлүп жүргүлө. Балдарыңын өмүрүңүз кесигин көп берсин Аллахым. Амин, Аллаху акбар. Нурбек, жагы жүктөтөйүнбү? Жүктөгөнгө 2000 сом, машинага алып келгенге 2000 сом. 2000 сом аласың. Аракет кылып, палван. Машинага жеткиз, 2000 сом пул аласың. 2000 сом пул аласың. Оштон келген Бека мырза, келип койчу, трибунанын астына келчи. Бека. Машинага жүктөгүлө, машинага. Машинага жүктөгүлө, эй. Айландырып кел машинага. Алып кел машинага, машинага жеткиз, жеткиз, жеткиз бол. Оны наркын алып кетип калды го эми, эмне болду эми? Дагы 2000 сомбу? Дагы 2000 сом. Наркулак жерге түштү, 2000 сом дагы да болсо. 2000 сомдон сонун саябыз эми, болду. 2000, 2000, дагы да болсо 2000. 2000 сом пул аласың, 2000 сом. Кимдердин үйүнө, аксакалдардын үйүнө берем дейт. Ошондон көрө таза чаппайсыңарбы? Мана ачыда ушинтип улак болуп, кой десе болбой, жерге чиргөн, ошентип чылбырга салгандарды токтотуп, жетим кана менен аксакалдар үйүнө бердик. Урматтуу агайын туугандар, Айбектей уулду ар ким туура бербейт. Айбектей уулду ар ким чоңойто бербейт. Мана ушу бала улак чаппаса дагы, же айткыла, Айбек бар бирөөдөн 200 сом болсо, Айбек бар бирөөгөн 1000 сом болсо, же канаты башында бир тай бердиңерби? Жок. Ошондуктан мынаны чаппасаңар, азыр пата кылып, Кудай кааласа жетим кана аксакалдар үйүнө апарып беребиз. Палвандар. Эмне кылып? 10 000 акча берейинби? Жок, уят эмеспи? Кыйкырган сорун аласыңарбы же башкача аласыңарбы? Эй, айтылган сорун аласыңарбы же кандай? Мына жерде ким реальный сүйлөгөн ким бар? Алгыларчы. 2000 сом сорун сайылган. Чечип коелу. Апаң үчүн, атаң үчүн 2000 сомдон алыр. 2000 сом пул аласың, дагы да болсо 2000 сом. 2000 сом пул аласың, эми улакты көзөмөлдөгүлөчү. Кол Бардак болуп кетти бул улак. Бир ушул кол менен алды бүгүн, бир ушул кол менен алып келди. Мына келиштеби, Абдыкал аке, тайбы? Таза алып келгенге тай келиши. Таза көтөрүп башыга жеткизесиң, тай аласың. Аракет жаса. Азаматсың Санжар палбан, аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 11-сорунун таштаган палбан Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Кара Базар айылынын палбаны, белгилүү палбан Санжар палбан. Машалла, ат кимдики? А? Айбек Эксперт дегендин Чагылган деген аты менен мынакей Санжар палбан. Кел, дубаңды бер. Майли, ушу Айбек ака, балдарыңыз атап аткан улак ыраазы болуп, татаңарды берип кеткиле. Оомин. Ден соолукта бол, балдарыңдын өмүрүн берсин. Тынч элдин кызматында жүрө бер. Аумин. Комсомолдон Эксперт Айбек агабыздын Чагылган деген аты менен Карамазардык палбан Санжар палбан болду. Таза көтөргөнгө аракет кылабыз, туугандар. Ала жылкы жоголбойт, арамзада моңолбойт. Бекер окат пейилди бузат, бетпак адам айылды бузат. Катардан калсаң калгын, бирок назардан калба деген кыргызда сөз бар. Назардан калып калбайлы, туугандар, а? Ана бир тай аласың, бир тай. Машинага таза алып келип жеткизесиң, бир тай, бир кап күрүч аласың. Кана, келиңиздер, абийирди жигитке ажалды кийик жолугат дейт. Абийирди сактайлы, жигиттер, а, келиңиздер. Таза көтөрүп алып чыгабыз. Бир тай, бир кап күрүч алабыз. Жеткизеби, бекем бол, палбан, бекем бол, колдоп кой палбанды. Бекем бол, палбан. Атыңды буруп, камчыңды уруп келе бер. Жеткизеби, колдоп койгула ошо палбанды, колдоп коюңуздар. Ана, туугандар, бул жашоодо баардык нерсе өткүнчү, байлыгыбыз, бийлигибиз, жашообуз, жаштыгыбыз. Байлык менен бийлик бул колдун кири, жусаң кетет, өлсөң калат. Адамды байлык менен кедейлик бузбайт, ичи тарлык менен көрө албастык бузат. Ошондуктан көтөргөн адамды колдоп коелу, келиңиздер. Иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, ий деп туруп жайлаган ичиңен чыккан кас жаман дейт. Биз бир тай, бир кап күрүчү менен алабыз. Рахмат, Кеша палбан, аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 12-сорунун таштаган палбан Жалал Абад областы, Сузак районунун мыкты палбаны, белгилүү палбан Кеша палбан. Ат кимдики, ака? Барпыдан Замир агабыздын аты менен сорун таштады. Келиңиз, ака, сүйлөп коюң, а? Келиң. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Кыргыз элибизде ушундай тойлор, жакшы күндөр көп болсун. Айбек, ушунча элдин башын бириктирип, дасторкон жайып отурасың. Кудайдан эмне тилек кылсаң, Кудай тилегиңди берсин. Омин. Рахмат, Кеша палбан болду. Барпыдан Замир досунун аты менен сорунга таштады, машалла. Кайсы аты? Мынабу? Жыгылса, жыгылсын. Жыгылбай. Чаппайсың беле? Ана. Келгиле, дагы болсун. Элеман палван.